Бисмилла. Бисмилла, караке. Бисмилла. Бисмиллахи рахмани рахим. Келиңиздер. О, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Азирети муфти, келиңиз эми. Орун алыңыз. Аллах такбир айтып коелу. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха иллаллах, валлаху акбар. Аллаху акбар, ва лиллахил хамд. Бисмилlah, валхамдулилlah, ва салату ва саламу ала расулилlah. Урматтуу Азирети муфти Абдулазиз каракем, ордуңуз кут болсун. Кудайым өмүрүңүзгө береке берсин, күч кубат, кайрат берсин, чечкиндүүлүк берсин, адилеттүүлүк берсин, элибизге ак кызмат кылып бериңиз. Кудайым мына бул муфтилик кызматта канчалаган залкарлаган инсандар иштеп кеткен. Кимсанбай ажеке, Абдусаттар ажы, Муратал ажы, Чубак ажеке, Максат ажеке, Рахматулла карыга окшогон ушундай аталарыбыз, агаларыбыз иштеп кеткен. Сиздин тагдырыңызга бар экен, ушундай жерге келип отуруп атасыз. Анан биз да ушул жерди аркаладык. Мына 3 жылга жакын убакыт мына казакелерибиз менен баардыгыбыз чогуу кызмат кылдык. Кудайым мындан кийин мына казакелердин баардыгын тааныйсыз. Жаныңызга канат, куйрук болуп беришет. Алла Таалам ишиңизге ийгилик берсин. Анан менин айтайын дегеним, ушул отургуч Чубак ажекенин отургучу эле. Чубак ажеке ушу кыргыз элинин устазы болгон үчүн жаңы нерсе алып келгенде да мен кабыл кылган эмесмин. Ошол кишинин отурган нерсесине отурайын деп. Ушул нерсе ошо Чубак ажыдан сизге эстелик катары дайыма ушуну оңдотуп болсо да ушуга отуруп жүрүңүз. Кудайым жакшылык берсин, э. Бир дуба берели. Нимат казаке, бир дуба берсеңиз. Амин. Амин. Алла Таалам жалпы мусулмандарыбызга, мамлекетибизге, эл журтубузга пайгамбарыбыздын мурасы болгон ислам динин жеткизишти Аллахым сизге насип этсин. Амин. Алла Таалам жүзүңүздү жарык, даражаңызды бийик, мартабаңызды жогору кылсын. Амин. Алла Таалам жүрөгүңүздү ыйман нуруна толтурсун. Амин. Аллахым аяктан мүдүрүлтүп, жаактан жаңылтпасын. Амин. Жаман адамдын көзүнөн, сөзүнөн өзү сактаган болсун. Амин. Алла Таалам жалпы мына ушул казылар менен, муфтият кызматкерлери менен, жалпы эле динге кызмат кылып жаткан аалымдарыбыз менен ортодо ынтымак, биримдик, урмат, сый болсун. Амин. Алла Таалам өз рахмат нурларын жаагыза берсин, ишиңизде ийгилик болсун, үй бүлөңүздө тынччылык болсун. Эң негизгиси аалам тынч, Кыргызстан аман, эли журтубуз дайыма тынччылыкта болсун. Аллаху акбар. Кут болсун эми, Кудайым буюрса.